алимент таптакыр жоюп башка институтка биз баш керекпиз. Болбойт бул алимент. Иштебейт. Аял эле күнөөлүү болуп калат да, барып тияка сотко барат, банкка барат, ыйлап келет, бизге келет, РОВДга барат, арызданат, ар бир мамлекеттик органды кыдырат да. Биз андан көрүү мындай кылайлы. Бала төрөлсө, ажырашып кетсе үй бүлө. Анда ошол киши, мен билбейм, ким болсо дагы, алиментти төлөйлү, давайте биз так өлчөмдү көрсөтөлү, минимальный өлчөмдү көрсөтөлү. Сөзсүз ошону төлөш керек. Аны керек болсо мамлекет өзү төлөп берсин, бирок карыз болгон кишини иштетейли. Эми кечиргиле, эшектей даже керек болсо иштетейли аны. Ал төлөш керек да, ал баланы кылды, уже сөзсүз багыш керек. Кандай акыбалда болбосун. Ойлонуш керек, баланы кылганда ал оңой иш. Бирок ойлонуш керек, финансылык мүмкүнчүлүктү ойлонуш керек болчу. Турабы? А бизде кыла берет. Башка үй бүлөгө барып, тияктан кыла берет. Үчүнчү үй бүлөгө кыла берет. Бөлөкчө барып еще башка аял менен кыла берет. Ойлонбой эле кыла берет да. Андай болбош керек, жоопкерчилик болуш керек да. Анан ким күнөөлүү? Президент, депутаттар, өкмөт, сот, прокурор. Бүт баары күнөөлүү, бирок бул киши күнөөлүү эмес да. Мен суранычым, давайте тапшырманы ушундай берсеңиз, давайте анализ кылайлы. Алимент деген уже сотко там кайрылмай, андан кетейли. Ажырашты, все, сразу карыз болуп калдым, мамлекетке карыз болуп калдым. Мамлекет мейли ата энелик ушундай пособияны төлөп берсин, вот минимальный биз өлчөп берели, 10 000 сом болобу, 5 000 сом болобу, ай сайын төлөсүн, бирок киши ал уже мамлекетке карыз болот да. Каяка качсын, каякта болбосун, кайсы мүлк болбосун, мамлекет издесин, и ошону алып алсын да. Менимче биз ошого өтүш керекпиз. Ар бир уже жоопкерчилик сезиш керек. Болбойт андай. Дастан Алыбаев, эми сөзүңүздүн баягы сөзүнүн эмеси бар, негизи бар, бирок жаштарыбыз үйлөнбөй коюшту мүмкүн да, муну менен баягы тамаша иретинде сиздин сөзүңүзгө. Бирок статистикага токтолсок, 2019 жылдан берки үйлөнүү жанагы нике жөнүндө үйлөнгөн боюнча статистиканы алсак, 22% орто эсеп менен жылына ажырашат экен. 22, 23, 22%. Алардын ичине канча алиментти төлбөгөндөр жүрөт да? Ажырашуу болот экен. Анан мен даже аталык укугунан ажыратылган фактыларды алдым. Мына эгер 25-жылы 341 аталык укугунан ажыратылган. Ушунун баардыгы ушу алименттин кесепетинен болот да, кээ бирлер алимент төлөө үчүн аталык укугунан баштатышат. Да, вот анализ кылсаңыз канча карыз болуп жүрүшөт. Сураныч, давайте действительно серьезный подход кылайлы да, потому что алиментный институт бул уже эскирди. Иштебей калды бул, чынындачы. Ал иштебей калды, потому что 60 000 бар экен, 60 000 сот аткаруу барак алимент боюнча.